Апа, мен мектептен келдим. Балдар биздин келечегибиз. Мына ушундай талыштагы акция Баткен районунун аймагында улантылып жатат. Согмент айылындагы Элчибек Эркебаев атындагы орто мектептин окуучуларынын катышуусунда эне мээрими сатылбайт деген темада форум театр өткөрүлдү. Мигранттардын балдардын камкордугу жана зордук, зомбулуктун алдын алуу тууралуу балдардын театрлаштырылган сахналык көрүнүшү көпчүлүктүн көйгөйүн чагылдырды. Апам жүрөт Россияда. Мен болсо бул жерде курап силерди карап. Сыртқы миграцияға кеткен ата-энелер өтө көп. Бир класста, мисалы менин классымда 21 окуучу болсо, шунун бир 20сы ата-энелери миграцияга кеткен. Ата-энеси миграцияга кеткен балдардын энеге атага болгон мээрими, кусалыгы өтө чоң болот экен. Үйлөрүндө караган кары картаңдар тамак ашыгын берип, кийимни берип караган менен алар эне мээримине, ата мээримине куса болушат экен. Шул жактан айырма өтө чоң болот экен. Ошого биздин мамлекет, жергиликтүү бийликтегилер биздин жаштарга иш ордун түзүп берсе жакшы болот эле. Акциянын жүрүшүндө Баткен райондук социалдык жактан коргоо башкармалыгынын үй бүлө жана балдарды коргоо бөлүмүнүн башчысы Эгемберди Абылов катышуучуларга пайдалуу маалыматтарды, турмуштук окуялар менен айтып бергендиги катышуучулардын кызыкчылыгын арттырды. Жерлерде үймө-үй кыдырып, ушу мигранттардын балдары короосуз калгандардын бардыгын иликтеп чыгуу боюнча 2 жылдан бери ушундай комиссия түзүп алып, жерлерде ар бир үйгө кирип чыктык. Азыр ушул күндө кече 1 ноябрга чейин дагы кайрадан бир катар иликтөө жүргүзүп, алардын ичинен ошол мигрантка кеткендер, анан көйлөгү жок балдарды аныктоо боюнча бүт баары көтөрүлүп чыкты да. Мурдагы салыштырмалуу азыр эми кеткен мигранттардын бардыгы мыйзамдуу кетип атат көпчүлүгү. Акция USAID биргелешип башкаруу программасынын колдоосунда Баткен облусунун Баткен жана Лейлик райондорунда ата-энесинин камкордугусуз калган балдардын укуктарын жана мыйзамдуу кызыкчылыктарын коргоого көмөктөшүү долбоору алкагында уюштурулуп, Дааназат коомдук фонду жана активист коомдук бирикмеси тарабынан ишке ашырылууда. Жибек Абдуллабаева, Бекмурат Жакыпжан уулу, Салам медиа.